Рахмат, көңүл бурабыз аялдарга, оюбуз аябай эле жакшы. Дагы деле демилгечимин деп чыга берсең, барбы моралдык акың? Сиз да оюңузду айттыңыз, бирок сиздин оозуңузду эч ким тыйган жок, мыйзамыңызды эч ким тыйган жок. Комитет чечимдерин азыр аткарбай калды, өкмөт урганы жок болуп калды. О детях думай, о детях деп атпайбы. Эми ошого жол берип коюшубуз керекпи? Потому что вот Карамушкина такая, все вопреки всем, да? Ирина Юрьевна, мы уточним этот вопрос. Кыргызстандын экономикасы сөзсүз өлүп баратат да, дагы биротоло жок болот да. Процедурасы бар, бердик, комитет карайт. Сиз антип мага колуңуз менен антип мага кекетпеңиз. Лидер фракциялардын мыйзам долбоору кирбей атат. Меники 2 жылдан кирбегенде, мен вообще, орусча айтканда, молчу. Эми шашкан шайтандын иши, шайлоо деле шайтандын иши. Шашылыштын канчалык кажети бар эле?